Инсандардын эң көп тозокко кирүүсүнө себеп боло турган амал бул тил. Урматтуу мусулман бир туугандар, мусулман болуп калыш бул оңой эле. Ла илаха иллаллах, Мухаммад расулуллах деп келмени айтып, намаз окуп, зекет берип, динде ошол мусулман болуп калып. Бирок тозокко кирүү андан да тез. Мусулман болуп, мусулманчылыкта амал кылып калуу бул өтө кыйын нерсе. Ошондуктан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Муаз радиаллаху анху менен болгон өзүнүн окуясында, Муаз ибн Жабал радиаллаху анху күндөрдүн бир күнүндө пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам менен бир сапарга чыгат. Ошол жерде Расулулла саллаллаху алейхи вассаламга Муаз ибн Жабал суроо берет: «Я набияллах, ва инна ла муахизуна бима натакаллам бихи». Бүгүнкү күнү биз ар бир сүйлөп аткан сөздөрүбүз үчүн да эртең кыяматта суроо жоопко тартылабызбы дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ага карап туруп: «Сакилатка уммук, я Муаз», — дейт. Бул сөздү пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бир таң калыштуу менен жооп берет. «Сакилатка уммук» дегени энең сенден айрылсын. Эненин эң чоң жоготушу бул дүйнөдө баласы болот. Ошончо бир кайгылуу сөз менен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сен энеңден айрылып калгыр же болбосо энең сенден айрылып калсын деген мааниде. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Вахал якуббун наса финнари ала вужухихим илля хасаида альсинатихим». Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ага айтып атат: инсандар тозокко ошол тилдеринин сүйлөгөн, эккен жерге, ушу бул дүйнөнү мазраатул ахира дедик го, ошол инсандар бул дүйнөдө сүйлөгөн сөзүнүн жыйынтыгыны, ошонун эгин тегинини кыямат күнү келип алганда, ошол эң көп тозокко түшө турган адамдар бул тил себептен болуп түшөт дейт. Башка бир хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам, башка бир риваятта пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан хадиси: «Аксар ма ядхулун наса ан-нара». Эң көп тозокко кире турган пенделер, эң көп тозокко кире турган адамдар кимдер десе, тил ээлери дейт. Ошо тил менен тилини контроль кылбаган жана өзүнүн ошо ауратыны дейли. Башка бир риваятта пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Ман ядман ли ма байна лихьяйхи ва rijлай». Эки ээрдин ортосу менен эки бутунун ортосун ким мага сөз берсе, ким гарантия берсе, мен ошону бир гана Аллахтын ыраазычылыгы үчүн ошол адал жолго иштетем деп туруп сөз берсе, мен ага бейишти убада берем дейт пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам, бейишти гарантия берем дейт. Болгону инсан сөз бериш керек: мен ошол эки ээрдин ортосу, тилимди жана эки бутунун ортосун, инсан ауратыны мен болгону ошо ыраазычылык, жакшы жолго гана иштетем кандай болгон күндө деп туруп сөз бере турган болсо, бейишке сөз берем деп пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат. Бүгүнкү күнү, урматтуу мусулман бир туугандар, урматтуу жамаат, тил маселеси. Инсандар көпчүлүгү бүгүн ибадат кылат, бүгүн кээ бирөөсү хижрат кылат, бүгүн жихад кылат. Бүгүн барып алып бир аз ибадат кылып, амал кылып, жихад кылгандыгы үчүн ошол жерде отуруп алып инсандар тилиге көңүл бурбай сүйлөп аткандыгы. Алла субханала таала Куранда: «Дегени ошол эскерткин, эскертүү момундарга пайда алып келет» дегенинен эскертип биз айтабыз. Урматтуу жамаат, урматтуу мусулман бир туугандар, Алла субханала таала берген неаматтарды эгерде биз азыр эсептеп чыга турган болсок, Алла субханала таала берген неаматтардын түбүнө эч ким жетпейт. Эч качан ал эсептелип бүтпөй турган Алла субхана таала берген неаматтары бар. Ошол эң чоң неаматтардын бири Алла субханала таала инсандарга берген бул Аллахты зикир кыла турган жана ошондой эле Аллахтын каргышына кала турган тил болуп эсептелет. Бир хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Я машара ман амана билисани», эй, тили менен Аллахка ыйман келтиргендер, «иману қалба», иман жүрөккө кире элек. Ла илаха иллаллах, Мухаммад расулалла деген тили менен исламды кабыл кылган, ла илаха иллаллах, Мухаммад расулалла деп туруп исламды кабыл кылганда, бирок жүрөгүнө иман кире элек. «Ла тагтабул муслимин», мусулмандарды гыйбат кылбагыла. Биз болду, мусулман болуп кеттик, биз мухажир болдук, биз мужахид болуп кеттик деп туруп, башка бир мусулмандардын аркасынан отуруп гыйбат кылып, алардын көчүн жебегиле дейт. Мусулмандардын аркасынан мусулмандардын айбыны изилдеп чукулабагыла. Ким бир мусулмандын айбын ачышка аракет кылып, бир мусулмандын аркасынан, бирөөлөрдүн аркасынан бир нерсени чукулап аракет кыла турган болсо, Алла субханала таала алардын авратынын аркасынан чукулашты баштайт. Алла субханала таала алардын шермендесин чыгарышты баштайт дейт. Кайсыл бир инсандын аркасынан Алла субханала таала эгер шермендесин чыгарам десе, аны тосконго эч ким жок, эч ким тосо албайт аны. Алла субхана таала шермендесин чыгарат. Башка бир риваят, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан: «Ал муслиму ман салима ал муслимуна мин лисанихи ва ядих». Мусулман ким десе, анын колунан жана анын тилинен башка мусулмандар зыян көрбөгөн адам. Эгерде мусулман адам намаз окуйт, зекет берет, хижрат кылат, жихад кылат, башка бир иштерди кылат да, эгерде ошол мусулман адам тилини контроль кылбай турган болсо, тили менен башкаларды сөгө турган болсо, башкаларды кемсинтей турган болсо, башкалар мындай экен, тигил тигиндей экен, бунусу мындай экен, биз эң жакшы, Биз эң авторитет, бизден башкасы баары адашкан, булар андай, булар мындай, тигиндей деп туруп, тилини контроль кылбай турган болсо, мусулмандардын аураты да, мусулмандардын ар намысы жөнүндө анын кылган амалдары акырын жоюлуп кете берет. Ошол кыямат күнү келип туруп, ошол тили менен кылган амалдары үчүн физически бүгүн кылып аткан ибадаттарын, намазын, зекетини, хижратыны, жихатыны, рибатыны ошол адамдарга бериш ыктымалы чоң. Ошондуктан инсандар тилдерин контроль кылыш керек дейт. Тилдерин контроль кылып, Алла Субханала Тааланын ыраазычылыгыга жана ошол диндин пайдасы үчүн сүйлөй турган сөздөрдөн кылыш керек. Бир хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: "Иннал абда ла ятакаллам бил калима мин ридваниллах", бир инсан өзү билбеген абалда, ла юлки лаха балан деген, инсан өзү көңүл бурбаган, өзү билбеген абалда бир сөз сүйлөйт. Ал сөзү Алла Субханала Тааланын ыраазычылыгы да болот. Аллах ыраазы боло турган бир сөздү сүйлөйт да, ага өзү көңүл бурбайт. Биха даражат, Алла Субханала Таала ошол сөзү үчүн ал инсанды даражаларын өтө бийик кылып көтөрөт. Ошондой эле Алла, пайгамбар саллаллаху алейhi вассалам ошол хадистин улантысында: инсан ошондой бир сөз сүйлөйт, оозунан бир сөз чыгат, ал сөзгө инсан өзү көңүл бурбайт. Ошол аштын үстүндө отуруп, сүйлөп атып, кызыгып, инсандардын сөзүгө кошулуп, ооба, ошондой экен, тигиндей экен, мындай экен, а алар вообще болуп кеткен, булар мындай болуп кеткен деп бир сөз сүйлөйт. Мин сахатилlah, ал сөздө Аллахтын газабы, Аллахтын жана лаанаты бар эле. Аллахты ыраазы кылбай турган, Аллахтын сахатын, Аллахтын ачууну келтире турган бир сөз сүйлөйт. Ла юлки лаха балан деп, ошондой сөзгө ал көңүл бурган эмес эле. Ошол жерде, ошол топто отурганда, ошол жерде сүйлөп атканда сөзгө көңүл бурган эмес. Яхви биха фи жаханнам дегени, ал ошондой тозокко кирип кетет. Алла Субханала Таала ошол сөзү үчүн тозокто аны, ошол бир сөз себеп болуп туруп, инсан тозокко кирип кетет дейт. Албетте, Алла Субханала Тааланын аяттары, хадистер ким үчүн пайдасы бар десе, албетте, биринчи очередь кимдин жүрөгү таза болгон болсо, кибирден, менменликтен, өзү ким өзүнү башкалардан өйдө көрбөгөн, кимдин жүрөгүндө кибир боло турган болсо, кимдин жүрөгүндө нифак боло турган болсо, бул аят, хадистер эч качан аларга жардам, пайда бербейт. Ал инсандар жүрөктөрүнү тазалаштары керек. Жүрөктү кибирден, дүйнөпарастыктан жана өзүнү башкалардан өйдө көрүштүктөн, башкаларды өзүнөн пас көрүштөн инсан жүрөгүн тазалаш керек. Биз ар бир сүйлөп аткан сөзүбүз үчүн Аллахтын алдында сөзсүз түрдө жооп беребиз, суроо жооп бар. Алла Субхана Таала Куранда: "Ма ялфизу мин каулин илля ладайхи рақибун атид". Ар бир чыккан адамдын оозунан чыккан сөздөргө аны жазуучу, аны көзөмөлдөөчү рақибун атид бар. Башка бир аятта Алла Субханала Таала: "Инна сам'a вал басара вал фуада куллу улаика кана анху масула". Субханал Халик дейсиз. Кулак, инсандын уккандыктары. Биз бүгүн бир мажлисте отурабыз, ал мажлисте бирөөлөр сүйлөйт, биз угабыз. Уккандыгыбыз үчүн да эртең суроо жооп беребиз. Вал басара, биз ошол жерде көрдүк. Вал фуада, сүйлөгөн сөздөрүбүз, баардыгы Аллах Субхана Тааланын алдында өзгөчө туруп, ар бири Аллахтын алдында суроо жоопко тартылат. Сен эмнеге ошол сөздү уктуң, эмнеге ошол сөздү айттың, эмнеге аны көрдүң деген. Биз уккандыгыбыз үчүн, көргөндүгүбүз үчүн, сүйлөгөндүгүбүз үчүн Алла Субханала Тааланын алдында эртең суроо жоопко турабыз. Урматтуу мусулман бир туугандар, хутуратул лисан, инсан эң чоң, бүгүнкү күнү эң чоң биздин душманыбыз бул биздин тилибиз. Инсандын тили же Аллахтын ыраазычылыгына жетелеп барат, инсандын тили же болбосо Аллахтын лаанатыга, Аллахтын газап каргышыга жетелеп барат дейт. Ошондуктан ар бир сүйлөп аткан сөзүбүз үчүн биз көңүл бурушубуз керек. Балки пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жана Алла Субханала Таала Куранда ошол аяттарда же хадистерде карай турган болсок, момундардын сыфатын карай турган болсок, Алла Субханала Таала момундарды кандай сыфаттаган? Момундардын сыфатта келгендиги, субханалла, Аллахтын чыныгы кулдарынын сыфаттарында келгендиги, бул Алла Субханала Таала Куранда "Кад афлахал муминун", ошол Муминун сүрөсүндө келгенде, андан кийин эмне деп атат? "Валлазина ла яшхадуна зур ва иза марру бил-лагви марру кирама". Ал момундарды Алла Субхана Таала ушундай сыпаттаган: ла яшхадуна зур, жалган нерсеге күбө болушпайт. Бүгүн бир жерде мажлисте отуруп калабыз. Мажлисте бир чоңураак адам, тилим бар же болбосо бир аз акчасы бар адам эгер сөздү баштай турган болсо, мен палачым мындай экен, тигинчи тигиндей экен, бунусуну мындай кылдык, бунусу андай экен деп баштай турган болсо, ошонун оозуну карап башкалар ооба, ушундай экен, тигиндей экен, биз мындай көрдүк, андай экен деп туруп, ошонун аркасынан кетет. Момундарды Алла мындай сыпаттаган эмес. Момундар: жалган күбө келип туруп, бир жалган нерсеге күбө боло турган болсо, алар ошо жалгандын үстүнө күбө болушпайт. Кандай силер далилсиз бүгүн бир адамды тозоктук кыласыңар деп, далилсиз бир адамды мусулман кыласыңар, далилсиз бир адамды капыр кыласыңар? Кандай далилиңер бар? Бул сөздөр Аллахтын алдында өтө чоң сөздөр. Инсан сөзүнө, сүйлөп аткан сөзүнө көңүл буруш керек. Каяктан бул сөздөрдү алып сүйлөп атат, эмне болуп атат деп туруп, инсан. Сөздөргө көңүл буруш керек. Ошондой эле Алла Субханала Таала момундарды сыфаттаган сыфаттардан: Момундарды Аллах ушундай сыпаттаган: эгерде аларга Аллахты зикир кылып, Аллахты айта турган болсоң, алардын жүрөктөрү жумшарып, жүрөктөргө ыйман кире баштайт. Алар сезет, биз ката кылдык деп туруп. Эгерде аларга Куран окула турган болсо, аларга Куран окуп берсең, келгиле, Куран мажлистерге кел десең, имана, ыймандары көтөрүлүп, алар Роббисиге таваккул кыла турган алар инсандар дейт. Бүгүнкү биз мажлисте биздин мужахидтерибизди, биздин ошол сөз менен, тил менен герой болгон мужахидтерибизди сабак мажлистерге чакыра албайбыз. Эй, келгиле, бир сабак кылалы, дин үйрөнөлү, Куран үйрөнөлү, келгиле, бир өзүбүздүн динибизди карап чыгалы десе, убактысы жок, келбейт. Бирок ошол тил геройлоруну келгиле, аш бар экен, бассейн бар экен, бул жака баралы, тияка баралы десе, оюнга лаху, гыйбат, бирөөдүн аркасынан гыйбат кылыш, доомат кылыш, тохмат кылыш жана башка кылышка эң көп убактысы бар адамдар бүгүн ошолор болуп калды.